Достор, өтө көп келген суроолордун бирөөсүнө жооп берип кетейин. Аябай, аябай көп болуп кетиптир. Мен директке көп кирбейм, анан өзүмө да чалып айтып башташты: «Сагын менен сүйлөшүп атасыңбы, эмне болуп атат?» — деп аябай көп суроолор болуп атат да. Биринчиден, Сагын байке менин коллегам, экинчиден, ал менин жердешим, бир жерликпиз. Анан биз жөн эле коллаборация кылып, сиздер үчүн баягы кинолордун кыскача баягы отрывоктарына видеолорду тартып койгонбуз. Чогултаган ырыбыз болсо, бул дагы сиздер үчүн кичине мындай, эмне деп коет эле, кичине разнообразие болсун депчи. А так биз андай, экөөбүздүн ортобузда эч кандай сүйүү мамилеси жок. Менин сүйлөшкөн жигитим жок азырынча, өзүңөр деле билесиңер, айтып эле жүрөм го. Жигит болсо, сүйлөшсөм, силерге ачык эле айтам, жаңылык кылып: «Ой, достор, мен сүйгөнүмдү таптым», — депчи. Ошо, тынч уктагыла, жакшы жаткыла, ойлонбогула, баары жакшы, эч ким менен сүйлөшпөй элемин.